түр сатуудат деп тұр. Анан кейін аябай қымбат екен да бас. Бұл баға біз екі түр сатып аламыз. Не деген баға қойғансың? Десе айтады екен, бұл өзгеше сөз. Қандай түр десе? Минесің уф десең басат дейді екен. Екі жолы уф уф деп қойсаң чұрқайт дейді екен. Омин деп қойсаң тоқтайт дейді екен. Анан бір бай өзінің шөнтегіне ішін еткен дағынан кейін бір мініп көрейінші дейді. Анан мингенден кейін уф десе баса бастайды. Анан уф уф десе чуркай баштайт. Анан кантип токтотот эле деп сөзү унутуп калат да, токтото турган сөздүчү. Чуркап баратат деп ушундай бир зымырап катып чуркай деген сиз билесизби? Түү чуркаганда ат мындай эле болуп калат. Атка бат элестет деген түү. Ушундай ушундай зымырап баратат деп эмелестет көрүн болгондо дагы атканы көздөй кетип атат дейт да. Же буралбайт дейт. Токтотойн десе баягы сөзү унутуп калган. Кудай жалгап атканын башына келгенде дагы бир кадам болсо учуп кетмек экен. Омин деген сөз өзүнө келет экен. Анан түү токтоп калат дейт. Анан ушундай түүнү карап Кудайга шүгүр деп туруп уф дегенде дагы бир кадам менен учуп кеткен экен да, көрдүңүзбү? Корккондо же бир адам бир шүгүр келтиргенде уф деп айтат эмеспи? Уф, Кудай сактады деп. Көрдүңүзбү? Бул дүйнөдө биз жүрө беребиз. Буда бир чоң бир сабак бар да бул хикаяда. Эмне себептен дегенде байкасаңыз биз баягы тиричилик деп туруп кирип кетебиз, а дегенде басабыз, анан чуркайбыз, ошол ойдон башка нерсеге алагды болбой кете беребиз. Тиричилик, дүйнө. Анан эми токтотуп, акыл токтотуп баштаган мезгилде өмүрдүн аягы келип калат да. Анан ар жака чыгып кетебиз, калганы бүт эле сурак. Ошон үчүн балдар китеп окуй берсин. Китеп окуган бул жакшы нерсе. Баягы окубагандан көрө окуш керек. Анан алардан үйрөнө турган нерселер абдан көп. Бирок сиз туура айтып атасыз да, жан дүйнөдө бир алтын казык болуш керек. Башка жылдыздар жылып турат, бирок алтын казык жылбайт да. Илгери компас жок заманда, карта жок заманда биздин ата бабалар алтын казык менен эле жолду таап кетишкен. Керек болсо Колумб дагы Америкага баратканда алтын казык менен көп жолдорду мындай басып өткөн да. Ошол сыяктуу алтын казык боло турган китептерди окуп коюш керек. Ошого карап туруп анан кийин таразага катыласың. Бул туура, бул туура эмес. Бул жерде аша чыгыптыр, бул жерде бир аз туура эмес ойлонуп тур депчи. Анан кийин жанагы байлык жөнүндө китептерден бир хикаяны айтып берейин. Жолдо бир адам отурат дейт. Кайыр сурап отурат экен да ар бир өткөндөрдөн жардам берип койгула деп. Алдында жазып турат дейт. Кантип тез байыш керек деген китептин автору болом, ошол авторго кичине жардам берип койгулачы депчи. Анан бир адам таң калып турду. Китебин кандай аталат десе, тез байып кетиштин 10 жолу деген китеп дептир. Эл анан ушул 10 жолун жазыпсың, өзүң унутуп отурасың го кайра сурап десе, сиз ал китепти окудуңуз беле дептир. Же окуган жок элем десе, окушуңуз керек, ошол 10 жолдун бири ушинтип кайра сурамай деп коет дейт. Көрдүңүзбү? Ошон үчүн баягы чындап ийгиликке жеткен бизнес тармагында чоң ийгиликтерди жараткан Стив Джобс, Билл Гейтс окшогондордун китептери бир жөн, анан кийин кээде мага окшоп бизнеске аралашпагандар деле жазып атат. Ал деле өзүчө бизнес. Ошон үчүн убакытты коротпой турган китептер бар, корото турган китептер бар. Аял тандаганда, дос тандаганда, анан кийин китеп тандаганда адашпагыла деп жаштарга ушуну айтам.